Жаңы заманбап үрөн тазалоочу машина өзү жүрүп аба элегинен дан өсүмдүктөрүнүн 4 түрүн тазалайт. Техника үрөндүн башка кошундуларын начар сапатсыз үрөндөрдөн бөлүп электен өткөрүп тазалап берет. Бул машина бүгүнкү күндө республикада 19 даана келди. 19 даананы ИФАД тарабынан каржылаган мал чарбасын жана рындыкты өнүктүрүү долбоору 2 алкагында алынып келди. Мал чарбасында тоют базасын жайыттан тышкары камдап, ошол арпанын беденин үрөндөрүн өндүрүп элге таркатып берүү үчүн негизи максаты коомдук үрөн фондуларын. Ошо коомдук үрөн фондуларын ушундай аспаптар менен камсыз кылуу максатында ошол 19 даанайдын салып алынып келинди. Үрөн тазалоочу машина саатына 4,5 тонна үрөндү 95%дан кем эмес тазалыкта чыгарып берет. Техниканын иштөө ыкмасын, үрөндү тазалоо тартибин адистер келгендерге кеңири түшүндүрүп көрсөтүп беришти. Оборудование по очень низким кредитным. Мындай заманбап машиналар буга чейин Ош, Баткен, Жалал Абад облустарынын агрардык аймактарында, коомдук үрөн фондуларында жок эле. Дыйкандар үрөндү эски техниканын жардамында тазалап, сапаттуу үрөн өндүрө албай келишкен. Эми мындай кыйынчылык артта калып, бүгүн жаңы үрөн тазалоочу техникаларга ээ болушту. Ар бир районго бирден ушундай машина үрөн тазалоочу машиналар берилди. Эми буюрса жакшы болот. Ар бир үрөнчүлүк жок дегенде 20 тоннадан үрөн өндүрөт. Ошону тазалоого жакшы мүмкүнчүлүк болот. Эми жакшы мындан дагы жакшы иштеп кетебиз деген ойдобуз. Сапаттуу үрөндөрдү тазалап, өндүрүп, дыйкандарга таркатап жакшы иштейбиз деген ойдобуз. Мурунку Союздан калган эски үрөн тазалагычтар болгон, ал бирде бузулат, бирде болот, бирде запчасы жок. Ошого абдан кыйналып, абдан түшүк тартып келгенбиз. Мына жаңы техника келди, мына үрөн тазалагыч Кара Суу районуна бирөө тийип атат. Ошол мисалы Кара Суу районунун элине бул саатына 4,5 тонна үрөн тазалайт экен. Ошондо Кудай кааласа бул ушул Акташ айыл өкмөтүнүн базасында турат. Каалачылар келип, дыйкандар келип, доступный мындай арзан наркта тазалап кете берет дыйкандар. Заманбап техникасыз айыл чарбасын өнүктүрүү мүмкүн эмес. Алынган атайын шаймандардын жардамы менен үрөндөрдүн түшүмдүүлүгү жана сапаты жогорулайт. Ошол максатта Айыл чарба министрлиги айыл чарбаны өнүктүрүү эл аралык долбоорунун колдоосу менен жалпы 19 атайын үрөн тазалоочу техника сатып алышты. Анын 15и Ош, Баткен, Жалал Абад облустарынын аймактарына берилсе, Ысык Көл жана Нарын облустарына 4 техника бөлүнгөн. Жаңа техникаларды алып келмейинче айыл чарбаны өнүктүрүш оор болот да. Сөзсүз түрдө механизация керек бизге, сөзсүз түрдө жаңы технологияларды колдонуш керек биз. Эми азыр мурунку 80-90 жылкы эмес, азыркы жаңы дагы муундагы техникаларды алып келиш керек. Сөзсүз түрдө азыр ушул компьютерлик технологиялар бар. Ошолор менен биз айыл чарбаны башкарганга да жеңилирээк болот. Учурда республикада 154 коомдук үрөн фондусу бар. Алар мал чарбасынын өндүрүмдүүлүгүн жогорулатуу жана жайыт жерлерин туура пайдалануу максатында иштейт. Ага кошо үрөн өндүрүп, дыйкандарды сапаттуу үрөн менен камсыздап келет. Мырзажигит Маматкерим уулу, Бекжан Рыспай уулу, ЛТР, Ош облусу.